Саламатсыздар ба? Окумуштуулар ашкабактын же жашылча экенин, же жемиш экенин так аныктай албай келишет. А бирок анын өтө пайдалуу экендигин мурда эле изилдешкен. Бул нерсенин бардыгына себеп ашкабактын курамында витаминдер өтө көп жана ал жагымдуу даамга ээ. Ашкабакты дүйнөдө кайсы өлкө биринчи болуп пайдалана баштаганы белгисиз. Анткени менен ашкабак түштүк Америкадан чыкканы белгилүү. Азыркы маалда аталган өсүмдүктөн эң көп даамдарды америкалыктар жасашат. Сапаттуу ашкабак жалпысынан катуу болот жана анын сыртында кара тактар, кара чекиттер, жарылган жана жумшак жерлери жок экендигине күбө болуңуздар. Жана сатып алууда эң чоңун сатып алууга умтулбай эле коюңуздар, анткени эң чоңу кургагыраак келет. Ал эми түсү тууралуу айтсак, ашкабактын түсү анын сортуна жараша болот. А бирок анын маңызы ток сары түстө болсо эң даамдуу жана жакшы деп эсептелинет. Муну менен катар ар бир элде аны даярдап колдонуунун бири бирине окшошпогон улуттук ыкмалары менен рецепттери кездешет. Муну эске алганда организм үчүн ашкабактын маңызы, данеги, гүлү жана жалбырагы дагы пайдалуу экен. Ашкабакта А, B1, B2, B5 витаминдери, кант, кальций, калий, магний, темир жана башка микроэлементтер камтылган. Ал эми даны B1, С, Е витаминдерине жана каротин, көмүртек, белок, майга бай. Тибет элдик медицинасында ашкабакты дарылык касиети бар азык катары колдонуп, аны менен боорду, бөйрөктү, гастритти, ашказан жарасын айыктырууда колдонушат. Ал менен биргеликте туура тандоону да билип жүрүңүз. Өтө бышып кеткен ашкабактын маңызы камыр сыяктуу жана даамсыз болот. Нормалдуу бышкан ашкабакты үзүлгөн жеринен билсек болот, ал кара түстө болуп жана кургак болуусу зарыл. Кошумча айта кетчү нерсе, гастрит, ашказан жарасы жана кант диабети менен ооруп, бул дарттардан жабыркап жүргөн адамдарга ашкабак жана ашкабактан жасалган даамдарды жеңге болбойт. Себеби аталган жашылча күчтүү кычкылдандыруучу сапатка ээ. Ал организмдин кычкыл чөйрөсүнүн тең салмактуулугун бузуп жиберет. Ошондой эле ашкабак семичкесин көп чагууда зыян деп айтылат. Ал тиштин эмалин жабыркатат. 3-5 килограммга чейинки ашкабак эң нормалдуу болуп саналат. Анын кабыгы сыйда жана жабыркалган болушу тийиш.